Саламатсыз ба? Эң алгач өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз. Саламатчылык. Мен Осман Элиза Кадырбековна, ушул 11-чү бала бакчада тарбиячы болуп иштейм. Бүгүнкү майрамдык иш-чара абдан жакшы, жогорку деңгээлде өтүп жатат. Ошол боюнча өзүңүздүн пикириңизди айтып өтсөңүз. Аалам жылмайса, бала жылмайт демекчи, бүгүн 1-чү күн балдардын эл аралык майрам болгондуктан, ошо биздин бала бакчада балдарга жакшы маанай тартылып, майрам менен куттуктап, жана да ошо балдардын бакчадан үйрөнгөн ыр бийлерин жана да көптөгөн нерселерин эн аталар көрүп, ошол балдарына ыраазы болуп кетсин деген мааниде, жана дагы ушул балдардын майрамындагы чоң-чоң жетишкендиктерине күбө болсун деген мааниде уюштурулуп жатат. Жана да балдарыбыздын келечеги кең болсун деп майрамдатып жатабыз. Балдарды бактылуу балалыкта жашаш үчүн ата эне тарабынан кандай кам көрүлүш керек? Бул эң биринчи ушул бактылуу балалыкта өмүр сүрүш үчүн балдарга эң биринчи ата энеси жанында болуш керек деп ойлойм. Ошол балдар үчүн эң чоң бакыт. Ушул балдардын укугу корголуш үчүн мамлекет тарабынан же болбосо коом тарабынан кандай шарттар түзүлүш керек? Бул азыр ушу айтылып жатат эмеспи, балдардын укугун коргойлу деп ушул көп иш чаралар болуп жатат. Ошол үчүн балдардын укугу корголуш үчүн эн ата жана да коом бүт жерден жардам берип жана дагы колдоо көрсөтүш керек. Ошондо балдардын укугу корголуп, келечектери кең болуп, өздөрү ойлогон ой тилек максаттарына жетет болуш керек деп ойлойм. Интервью бергениңизге чоң рахмат. Рахмат, сен дагы бүгүнкү байрам менен куттуктайм.